ламбанын городко чыгышына берелеринсе күтүп турат. Азыр остановка болуш керек, документация. Кранга. Мынасыга Санта-Клаустун кол электри. Кече газ базып атканда дар деп. Олдуктер келип туруп. Дерский бир номер күтүп турат да. Мага подарок берди. Наконец-то ушул да күн келди. 2,5 жыл болду почти. Ламбаны алам дегенден бери. Анда болсо эчтеген ойлогонда, ишенгенде эмесмин, бирок бир мечтать этип койгом да, почему бы и нет деп. Бирок шаг за шагом кичинекей шаг менен отуруп туруп, бүгүн ушундай бир моментте турам. Короче, ламба келди. Ламба Кыргызстанга келип түштү. Азыр мени күтүп турат Республиканский СВХда. Барып туруп өзүм пломбаны ачам да. Короче, бир жарым сааттын ичинде барып туруп ламба Кыргызстанга келгенин көрөбүз. Кореяда айдап жүргөндө, отурганда мындай алдым деген до конца чувство келген эмес да. Ошондо билгем да, Кыргызстанга барганда ошондо чувство этем деп. Азыр уже эчтекен ойлонуп албай жатам. Бияқта эртең жумуштарым бар эле, ойдум бар ламбадагы беле. Кечетен бери, эртең ламбаны чыгарабыз дегенден бери. Түшүмө эле кирген жок, атак. Ойдум бар ошол жакта. Аламыз, зеленый ламба бизди күтүп жатыр. Барып туруп, Талаский номерде коюп туруп, следующий чоң целге анан барабыз да. А пока ламба менен кеттик. Опа. Кранга. Артуста 70 контейнер күтүп турат, биздин очередибиз келип калган болчу. Без хозяина ачпай, баарды күтүп отурду да. Азыр биздин контейнерибиз. Есть ламба. Ламба. Впервые в Кыргызстане деп айтпайм, бирок азыркы убакыт единственный в Кыргызстане. Аркасында болсо дагы бир келип турат. 2024-25 самый последний рестайлинг. Вот. Тоже Кыргызстанда биринчи жолу келди. Таң калдым, 15 күндө келип калат деп. Бир нерсе риск бар болчу, то что до китайского Нового года келип калса это идеал болчу, а? После болсо аябай кармалмак. Красавчики, базар жок. Базар жок, мындай тамдеринде коет да. Короче, азыр Кыргызстанда экен, пока не чувствуем. Ламбанын городко чыгышына берелеринсе күтүп турат. Азыр остановка болуш керек, документация. Ошосу жаман экен, биякта туруп айдалбай жатасың да. Турат да Кыргызстанда, бирок айдалбай жатасың. Хочется деп бешке чыгып шашпай, жууп, айдап, чай ичип барып, курсак ачып кетти да болор. Вот, остановка өзү эле бир $10,000 жакын болот экен. Ойлогом арзаныраак болот экен деп. Бирок азыр көрөбүз канча болот экен. $10,000 ашып кетиши мүмкүн болуп атыр. Деп башка күлгөндөн башка выборубуз жок эмес. Ламбаго келди наконец-то Кыргызстанда. Эми кийинки чоң целлерге кайсыл инструменттер менен жетем? Бирөөнү көрсөтүп берейин а силерге. Кийинки дагы чоңураак целлер бар да. Мынасыга Санта-Клаустун кол электри. Бул болсо мурун эле келген бизде. Пробный партия 13 штук заказ бергенбиз Айла Экспресске. Карагылачы, не деген машина я? Спорт деген машина го. Корея спорт дейт, Кыргызстан спорт деп коебуз да. Мындай эме тонировка алып койсок, караш, тонированный да экен, тонированный, полностью электрический, с места 100га чейин, 100 километрге чейин кандай разгон алат? Жок, билбейм, даже чыгып чыкпайбы, может чыкпайт дечи. Примерно 1 күндө алат экен, значит. Бул болсо, жок, 1 күндө албайт. Если горкадан ылдый түшсөң, батыра калышы мүмкүн. Титановый диски. 17 18 билбейм, бирок 13 келе болуп калышы мүмкүн да, Жигулинин эмесинен, арабасынан да кичине керек го. Вот. Целая ушундай машина 2 эле месте отурат. Ичин болсо, комплектациясы болсо, электроподъемник, дары бери деген нерсе жок, мопеддин комплектациясы да. Вот. Бирок эң главный цели эмне? Доставка кылып берет. Убагында беспробовак, монтип, титтерден да катуу кыймылдайт да буюрсачы. Вот. По всему Кыргызстану кетет буюрса, Айлекске. И биринчи очередь жакшы бир реклама болот, полный сакулек алабыз. Экинчи очередь болсо мобильный болобуз. Вот там постепенно кудай буюрса, не только областтарга, ар бир айылдарга да ушундай машиналар жетет. Постепенно. Вот.
Мен ошо чоң дагы, может Rolls-Royce болуп калабы, может андан да чоңураак целдердин бирөөсүнө инструменти ушул. Фишкалары. Вот. Азыр 2-3 күндө чыгат. Чуть-чуть не рассчитали акчасын. Анткени бир факт айтып берейин, өзүн баасынан караганда жол киреси кымбат болуп кетти деп кой. Буга растамашка кошулса вообще эле көп болмок. Электрический болгон үчүн нормально болду да. Анда эмесе кеттик. Приколдорубуз түгөнбөйт экен да. Документтер бардык нерсе келип даяр, бир нерсе. Ключүн унутуп койдум ламба үйдө. Монтип кучактап жаткан ключүмдү. Ошо унутуп койдум. Каргашта экинчи ключу бар. Бирок аны алып келе элекпиз. Азыр күтүп отуруп ключ келгенче. И еще бул жерден доллар менен албайт экен. Если доллар менен алып келсең, конкретный жегизет экенсиң да акчанычы, банктан курсуна. Азыр долларды алмаштырып келип, растамашка алабыз. Ошо менен айдап чыгабыз. В ожидании болуп отурабыз ошо менен. Ламбага Аятул Курсини салып кеткем, ордунда эле окшойт болот. Мында келип туруп бирөө бирден кылып кеткен жок. Кече газды басып атканда дар деп. Ол битендер келип туруп тешип кеткен болсо, прикол болот. Вот күтүп отурук азыр. Документация бүттү 2 күн дегенде. Короче, в принципе нормально эле бүттү. Акчаң болсо бат эле бүтөт экен. Бардык нерсе. Азыр эми эшикке чыксак болот. Аз пока без номеров транзитный окшойт. Без номеров жүрөм бир жумадай. Анан кийин уже дерзкий бир номер күтүп турат да. Мага подарок берди. Талаский. Ошону тагын буйрса.